азаттыктын коректи Евразия программасы Евразия чөлкөмүндө жана коңшулаш өлкөлөрдө соңку апта ичинде болгон кызыктуу окуялар топтому менен мен Айзада Касмалиева кутман кечиңиздер менен. Обол алдындагы жарым саатта сиздерди кандай окуялар күтөт, кыскача токтолуп өтөлү. Түркияда аяктаган аптада камоолордун жаңы толкуну жүрдү. Бул ирет ага парламент депутаттары жана журналисттер кабылды. Казакстанда терактка айыпталган жаранды өлүм жазасына тартуу өкүм кылынды. Анын куралдуу кол салуусунан 10 киши мерт болгон. Америкалык актер Стивен Сигалдын кыялын Кремль ишке ашырды көрүнөт. Президент Владимир Путин 64 жаштагы Голливуд актерына орус жарандыгын тартуулады. Ал эми Түркияда аяктаган аптада камоолордун жаңы толкуну жүрдү. Бийликтин быйыл жайдагы саясий төңкөрүш аракетинен кийинки жазалоо чараларына бул ирет парламент депутаттары жана журналисттер кабылды. Айрыкча депутаттар тобунун камалышын президент Режеп Тайип Эрдогандын сынчылары парламентке жана парламентаризмге соок курган, атыгүл Түркияны жарандык согушка чейин түртүүчү чара катары айыптап чыгышты. Түркия парламентинин азыркы курамындагы 3-чү ири саясий күч, оппозициядагы элдик демократиялык партиянын лидери Силахеддин Демирташ баш болгон 12 депутаттын кармалышы борбор Анкарада демонстранттар менен полициянын тиреши жана кагылышы менен коштолду. Күрттөрдүн таламын талашкан элдик демократиялык партиянын тең төрагаларын жана депутаттар тобун коопсуздук күчтөрү жумага караган түнү жана ошол күнү саясатчылардын үйлөрүндөгү партиянын кеңселериндеги рейдтер учурунда камакка алышкан. Кийин кармалгандардын үчөөсү бошотулуп, абакта тогузу калды. Премьер-министр Бинали Йылдырым бийликтин бул жүрүштөрүнүн чоо жайын түшүндүрүп жатып: Evet, seçimle gelen tabii seçimle gider. Onda шайлангандар кийинки шайлоо аркылуу гана кызматтан кетет. Буга эч ким каршы эмес. Бирок эгер шайлангандар терроризмге аралашса, мунун кунун төлөөгө туура келет. Бул депутаттар көрсөтмө берүү үчүн сотко чакырылганда бирөөсү гана барган. Калгандары болсо мыйзам үстөмдүгүн сыйлашпайт. Алар соттун чакырыгын көз келбей койгон үчүн камалышты. Көз алты иштеми бул шекилде gerçekleşmiştir. Деген Түрк премьери Бинали Йылдырым элдик демократиялык партия көрттөрдүн өлкөдө тыюу салынган көр жумушчу партиясы ПКК'ны колдойт деп ырастоодо. Ишемби күнү эл менен жолугушууда Түрк өкмөт башчысы камакка алынган саясатчыларды террорчуларга акча берген деп айыптады. Бирок парламенттик партия президент Эрдогандын жана анын адамдарынын мындай айыптоолорун такай четке кагып келген. Соңку камоолорду алар саясий куугунтук катары кабыл алып, парламент жыйындарын бойкоттоого киришти. Meclis grubumuz ve merkez yürütme kurulumuz parlamenttegi toğuz jana bizdin partiyanın borbordyk atkaruu komiteti menen talkuulagandan kiyin biz mıyzam çıgaruu işmerdigibizdi toktotuunu çeştik. Bizdin liderlerimizdin jana deputattarıbızdın kamalışı demokratiyalık tarıhıbızga jasalgan eng oor jana kara sanatay sokku. Biz el menen jolugabız, kıştaktarga, şaarlarga barıp elibizdin arız muŋun sunuştarın ugabız ve önerilerini dinleyeceğiz. Күрттөрдүн таламын талашкан саясатчылардын камалышынан ушул демалыш күндөрү Франция, Германия, Грецияда жашаган күрттөр да өз нааразылык жүрүштөрүндө президент Эрдоганды сындаган, айыптаган уран чакырыктарды айтып турушту. Парламенттик партия депутаттарынын камалышына эл аралык коомчулук да реакция жасап, АКШ мамлекеттик департаменти терең тынчсыздануусун билдирсе, Германия, Швеция, Дания, Норвегияда түрк дипломаттары тышкы иштер министрликтерине чакыртылышты. Терроризмге каршы күрөш саясий оппозициянын добушун өчүрүүнү, атүгүл аларды темир тор артына отургузууну актоо болбошу керек. Түркиянын өз ичинен парламенттеги башкы оппозициялык республикалык элдик партиянын лидери Кемал Кылычдароолу депутаттар тобунун камалышын демократияны бычактоо деп атады. Аскерий төңкөрүш аракетинен бери оппозиция болуп көрбөгөн кысымга кабылып жатканын камалар алдында Силахеддин Демирташ өзү да эскерткен эле. Түркияда муариф тек бир сесин калмамасы үчүн Түркияда эч кандай оппозиция калбашын кепилдөө үчүн Ак партия өзү координациялаган кысым басымдын жаңы толкунуна биз күн сайын күбө болуп жатабыз. Депутаттар тобуна чейин өткөн аптада оппозициячыл жана секуляризмдин символу катары саналган Жумхурият гезитинин 10 ашуун журналисти, анын ичинде баш редактору да камалган болчу. Ишемби күнү бул басылманын жана элдик демократиялык партиянын жүздөгөн жактоочуларынын Стамбулдагы демонстрациясын полиция күч менен кууп таркатты.
Түркияда бийликтин быйыл жайдагы аскерий төңкөрүш аракетинен берки тазалоо чараларында азыркыга чейин 110 миңден ашуун адам мамлекеттик кызматтан, окуу жайлардагы ишинен бошотулду. 37 миңдей киши камак алынды. Кубат Касымбеков, Азаттык. Эми коңшу Казакстандагы окуяларга келели. Алматыда 18 июлда 10 кишинин өмүрүн алган куралдуу кол салууга айыпталган жаран өлүм жазасына тартылмай болду. Алматы сотунун чечимине ылайык бул жарандын мүлкү дагы конфискацияланат. Мындан тышкары ага курал жарак, ок дары жарылуучу заттарды мыйзамсыз сактап, пайдалануу, мыйзамсыз автоунааны ээлеп алуу жана адамды мыйзамсыз эркиндигинен ажыратуу боюнча дагы айыптар тагылган. Сот Күлөкбаевтен 70 миллион теңге же болбосо 207 миң доллар өндүрүп алууну өкүм кылды. Анын 6 миллиону келтирилген материалдык чыгымды калыбына келтирүүгө, 62 миллиону жабыр тарткан тараптын моралдык чыгымына жана 643 миң теңгеси сот керектөөлөрүнө чегерилет. Ошондой эле мурда далил буюм катары алынган 9 автоунаа ээлерине кайтарылып, Калашников автоматы Алмалин ички иштер башкармалыгына берилет. Руслан Күлөкбаев сот өкүмүн угуп жатканда эч кандай эмоциясын билдирген жок. Кылмыштык кодексин 99 бабынын 2 бөлүгүнүн 1, 2, 6, 11 тармактарынын жеке мүлкү тәркилөө өмүрү бою бас бостандыгынан айыруу жазасы Кылмыштык кодексинин 225-чи. Соттук териштирүүлөр маалында Руслан Күлөкбаев соттон бир нече ирет эскертүү алып, сот залынан чыгарылып, бир аз убакыт өткөн соң кайра киргизилген. Соңку сөз берилгенде ал укук коргоо органдары анын санаалаштарын мыйзамсыз кабап, жазалаганы үчүн кол салууну уюштурганын билдирди. Ал жасаган кылмыш үчүн өкүнбөгөндүгүн, бирок жабыркагандардын дартын түшүнүп тургандыгын, бул үчүн кандай жаза болсо дагы тартууга даяр экенин айтты. Каза тапкандардын туугандары мурдагы сот жараяндарында ага эң оор жаза берүүнү өтүнүп, айрымдары Күлөкбаев өлүм жазасына татыктуу экенин айтышкан. Күлөкбаев менен кошо дагы 5 киши мыйзамсыз курал сактоо, пайдалануу, Күлөкбаев менен чогуу ишкерге кол салуу беренелери боюнча айыпталган. Алардын ичинен Жасулан Сапарбеков 10,5 жылга, Эрбол Кусаинов менен Даурен Асымбек уулу 10 жылга, Роберт Лю 9 жылга, Нурсултан Абдимомун 3 жылга эркинен ажыратылды. Прокурор Жаркынбек Бакашбаев Күлөкбаевдин күнөөсү толугу менен далилденгенин айтты. Казакстандын кылмыш кодексинде өлүм жазасы өзгөчө оор кылмыштар үчүн каралган. Бирок өлкөдө президенттин 2003 жылы кол коюлган жарлыгы менен аны ишке ашырууга мораторий киргизилген. Бул иш боюнча соттук процесс ЛА-155 тергөө изоляторунда болду. Бийлик муну Күлөкбаев агрессиялык абалда болгондуктан аны сот залына транспорт менен алып келүүдө качып кетүү коркунучунан улам жасалган аракет деп түшүндүрдү. Сот жараяндарында коопсуздук чараларына өзгөчө көңүл бурулду. Үстүздөгү жылдын 18 июлунда Алмалин районунун ички иштер башкармалыгынын имаратына болгон куралдуу кол салуудан 10 киши мерт болгон. Алардын 8'i укук коргоо кызматкерлери, 2 жай тургундар эле. Кылмышка шектүү деп ошол күн эле 26 жаштагы Руслан Күлөкбаев кармалган. Бийлик муну теракт деп атап, Алматыда бир күн бою террордук коркунучтан улам өзгөчө кырдаал жарыяланган. Полиция Күлөкбаевди мурда түрмөдө отурган учуруу үчүн өч алуу максатында кол салууга барган болушу мүмкүн деген билдирүү таркаткан эле. Азаттык социалдык тармактарда. Facebook'ta Кыргыз Азаттык үналгысы, Twitter'da Азаттык радиосу, ВКонтакте жана Instagram'da Азаттык кейжи, Одноклассникте Азаттык, YouTube каналыбыз Азаттык медиа. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алаканыңызда. Сиздер Азаттыктын коректи Евразия берүүсүн көрүп жатасыздар. Аны мен Айзада Касмалиева алып баруудамын. Мындан аркы баяндардын мазмунун кыскача эсиңиздерге салып өтөйүн. Казак парламентинин экс-спикеринин шахматчы уулу балдарына 11 жылдан бери алимент төлөбөй жүргөнү анык болду. Саясатчынын үй бүлөсүндөгү жер коомчулуктун бүйрүн кызытып турган кез. Мен кызым менен сыймыктанам. Тажикстанда кыздардын билим алуусуна карата үй бүлөдө көз карашты өзгөртүү аракети көрүлүүдө. Орусияда ВИЧ инфекциясы менен кургак учук оорусуна чалдыккандардын саны тездик менен өсүп баратат. Адистер оорунун алдын алуу чараларын күчөтүү зарылдыгын коңгуроо кагууда. Америкалык актер Стивен Сигалдын кыялын Кремль ишке ашырды көрүнөт. Президент Владимир Путин 64 жаштагы Голливуд актерына орус жарандыгын тартуулады.
Programımızda üyübülü balılıkları, andağı ayaldın jana baldarın oğukları turasındağı bayan menen ulantalı. Bulgündörü Kazak parlamentinin ekspikeri, azırkı deputat Bakıt Koca İzmuhamedov'tin üyübülüsünde güçür, koğumçuluktuğun gönül çördüğünün açıqtı. Anın ulu belgülü Kazak şahmatçısı 11 yıldan beri 3 balasına aliment tölübe jürgündüktün, gelini kaynatasına açıq qayrılujası oğar qas bolğun. Бирок ата-бала аялдын өзүн айыптап, балдарды ДНК анализден өткөрүүнү талап кылган. Саясатчынын үйлөсүндөгү талаштын чоо жайын кийинки сюжеттен чогу көрөлү. Пожалуйста, помогите, я вас прошу, я вас умоляю. Суранам, эгер сиздин улуңузга баары бир болсо, ал үчүн сиз жоопкерчиликти алыңыз. Аны бизден жашырбаңыз. Менин балдарыма келечек керек. За него свою ответственность. Не скрывайте его от нас, от его семьи. Жакында Казак парламентинин экс-спикери, азыркы депутат Бакыт Кожа Измухаметовдун мурдагы келини ага ачык кайрылуу жолдоду. Айгерим Измухаметова анын мурдагы күйөөсү Салават 11 жылдан бери 3 баласына алимент төлөбө келе жаткан айтып, саясатчы кайнатасын улуна таасир этүүсүн өтүнгөн. Я не нашла еще ни одного адвоката. Мага жардам бере турган бир дагы адвокатты таба алган жокмун. Баары эле келиңиз арыз жолдоого жардам берели деп эмгек акысын 20-30-50 миң деп баалап жатышат. Бирок андан ары өзүңүз аракет кылыңыз дешет. Анткени коркуп жатышат. Ну вы сами там, потому что все боятся. Айгеримдин айтымында анын мурдагы күйөөсү Салават эл аралык класстагы белгилүү казак шахматчысы. Ал кийинчерээк кумар оюна берилип кетип, ири суммадагы акчаларын уттура баштаганы алардын ажырашуусуна себеп болгон. Все телефоны, которые у него, они однодневные. Анын телефон номерлерин баары бир күндүк, анткени көп кишиге карызы бар да. Билесиздерби, мен канча кишиге акча бердим. Карыздоолагандар мага келип, балдарыма чейин коркуткан учурлар болду. Биз күйөө менен чогуу жашап жүргөн кезде кээ бирөө келип, үй бүлөңдүн таш талкан чыгарып кетем деп опузалачу. Мен кайнатамдарга жардам сурап чалсам, алар өзүңдүн күйөөңдүн маселесин өзүң чечитип коюшчу. Ажырашкандан кийинки 11 жыл ичинде Айгерим күйөөсүнүн тынчын алган эмес. Өзү бизнес ачып, кем каржын жаап жүргөн. Алгачкы жолу ал уулуу кызы ооруп калганда операцияга акча сурап күйөөсүнүн ата-энесине кайрылган. Ал учурда кайнатасы Атырау облусунун акими кызматында отурган эле. Выборы президента были, и должен был приехать господин Масимов. Шайлоо учуру болсо керек эле, биз тарапка Карим Масимов келмек. Анан эле күзөт кызматынан телефон чалып, мени балдары менен кайнатам чакыртканын айтты. Биз барганда ал неберелерин кучактап өп, алар менен сүйлөшүп, ал жайыбызды сураган эле. Кийин балам чоң апасына телефон чалса, ал мындан ары бизге чалба, биз сага эми чоң апа, чоң ата эмеспиз деп жооп бериптир. Звони сюда больше, а мы не твои бабушка с дедушкой. Биринчи турмушу бузулган Айгерим Измухамбетова экинчи ирет турмуш куруп, андан дагы эки бала болгон. Ушул жагдай кайындардын нааразылыгын жараткан өңдө. Канча жолу турмушка чыкты, кимден канча балалуу болду? Ошол туурасында сүйлөшүш керек. Мындай шектенүүлөрдөн улам чиновниктин үч небереси тең ДНК анализден өттү. Я сыну говорил об этом. Мен улум менен сүйлөшкөм. Ал балдарын ДНК анализдер өткөрүүнү сот чечимин талап кылган. Ал маселени чечүүгө даяр. Ну вы только что сказали же. Бир топтон бери уңгатпай келе жаткан саясатчынын уулу жакында акыры интернет порталдардын бирине интервью берип, мурунку аялын ала жипти аттаган деп айыптап, 6 ай алимент төлөгөнүн билдирген. Мындан тышкары, ал атасынын тынчын албоого чакырганы менен үй бүлөсүнөн кабар ала элек. Бул арада мажилистин депутаттары алимент төлбөгөндөргө каршы катаал чара көрүү боюнча мыйзамга бир нече өзгөртүү киргизди. Алардын арасында депутат Бакыт Кожа Исмухамбетов бар. Мындан тышкары, башкы прокуратура алименттер төлбөгөндөргө каршы 30 кадам аттуу план дагы иштеп чыгышты. Бирок бул чаралар чиновниктердин жана алардын балдарына таасир эте албай көрүнөт. Ажырашуу, андан ары мүлк бөлүшүү, андан ары ортодогу балдарга алимент төлөөдөн баш тартуу көйгөйү кыргыз коомунда дагы таалуу көйгөйлөрдүн бири. Быйыл сентябрь айында Нарын райондук прокуратурасы Онарча айыл өкмөтүнүн башчысына кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган, баласын багуудан баш тарткан деген беренелер боюнча иш козгогон эле. Маалымат айтылгандай, өкмөт башчысы 2009 жылдан бери сот чечимине баш ийбей, уулуна алимент төлөбөй келген. Ага бир нече жолу эскертүү берилгенине карабай, кызмат абалынан пайдаланып, башкы бухгалтерде айлык акысынан алимент кармап калуусуна тыюу салган. Натыйжада акыркы 2 жылда төлөнбөгөн алименттин суммасы 154 544 сомду түзгөн. Бул иш учурда тергелип жатат. Кыргызстанда алимент өндүрүүнүн чоо жайы туурасында юрист Атыран Рахматова, Азаттык Амайы курган кабарчыбыз Токтосун Шамбетов ага суроо салган. Кыргыз коомунда негизи эле алимент чегерүү маселеси кандай каралат? Көп учурларда алимент алыш үчүн аялдар кайрылат. Алар деген ушул сот аткарылышы, сотко кайрылганда сот 2-3 күндө эле берет чечимин. Анан бирок ошол чечимдин аткарылышы абдан чоң көйгөй болот да аял кишигечи. Анткени алар сот аткаруучуларына барат, сот аткаруучулар көп учурларда аялдарды убагында кабыл алып, убагында туура документтерин даярдап, тиги
алимент төлөүчү адамдан адамды таап ага колуна берип төлөткөнгө көбүчөлөр да сот аткаруучулар ишин кылбайт да. Деги эле ушу алимент төлөө маданияты кандай эркек кишилерде деле? Кой мен төлөйүн, баларын алдында жоопкерчилигим бар деп. Көбүчөлөр да тилекке каршы катышат. Мисалы, тажрыйбада болгон нерселерден ошол эле бир айыл өкмөтү алимент төлөөдөн баш тартат. Сот аткаруучу документтерин айыл өкмөткө жөнөтөт расмий түрдө. Алар алып жанагы бухгалтериясына расмий кетишет да. Эркек киши айыл өкмөттү, аял киши эме бухгалтер мисалычы. Эркек киши алдырып коет дагы жок деп бухгалтер көз жаап коет. Аттактан байкуш аял жүрөт, баласын салпактап көтөрүп алып алиментин албай. Же болбосо тескерисинче экинчи тараптан ошол балдарын кайра мына эниңер бага албайт, эниңер ушундай жүдөгөн эме иштеке кыла албайт, ушинтип эле алып ыйлактап жүрө берет деп ошол өзүнүн балдарын энесине каршы кылышып кайра өзүнө алып коет да балдардычы. Кээ бир кээ бир бар туура түз мамиле курушат, жардам беришет. Жолдо атасы эле эмес, чоң энеси менен чоң атасы келип жардам беришип аралашканда учурлар бар да, бирок алар тилекке каршы азыраак. Ушу алименттен качкандарды мыйзам кантип жазалайт? Чаралар барбы? Алименттерди төлөөдөн качкандардын азырынча мындай чоң жоопкерчилиги жок. Мыйзам чегинде ушул алименттер карыздап, карыз катары топтолуп, аны сот аркылуу кайра карыз катары чыгарганга мүмкүнчүлүк бар да аялдардачы. Бирок бул дагы кайра убакыт, бул дагы керектүү адвокат жалдаш керек, аларга дагы акча каражат керек. Эгерде эсиңерде болсо 2-3 жыл мурун жогорку кеңеште жакшы мыйзам долбоору ыктыярлык чыккан. Ошол алимент алуучулардын эгерде алимент ала турган болсоң мамлекетке кайрыласың, мамлекет сага алимент төлөйт. Бирок мамлекет регрессный порядок деп коет да, мамлекет ошол алимент төлөй турган адамдан өзү чыгарылат да алименттичи. Ошондо эгерде мамлекет кызыктар болсо алиментти алышка, анда тиги жоопкерчиликтүү адам кача албайт да мамлекеттен. Демек чечүү жолу ушундай экен да? Бир жанын бар. Ошондой жакка деле кеткенде мүмкүнчүлүк бар болушу керек, анткени көп учурда тилекке каршы ушинтип балдардын жанынтип көчөдө калып калгандары аял кишилердин иштей албай, балдарын бага албай көп учурларда ушундай зуч болуп калгандар көп да. Ошол себептен мамлекет ошол жагынан мисалы аял кишилерге жардам берсе мүмкүнчүлүк болот. Ошол эми алиментте жана ошондой эле ошол акча сурап атат дем ажырашып кеткен жолду күйөөсүнөнчү. Балдардын психологиясына кандай таасир этет ушул? Эки кишинин ортосунда, чоң кишинин ортосундагы кагылышуунун тил табышпастыктын негизинде көп учурларда эле балдар кыйналат. Анткени аялдар ызаланып атаң жаман, төлөбөйт, акчасын бербейт, көрүм катышпайт, сени көргүсү келбейт деп жамандашы мүмкүн. Тияк тарап тескерисинче менин балам эмес деген учурлар да абдан көп. Анан эки тараптан тең эле ушундай жаман сөз болуп эле экөөнү тең кереги жок болуп аткан бала кантип сезмек эле өзүн жакшычы. Андан сырткары тилекке каршы кайрадан чоң ата, чоң эне, тай ата, тайнелер да кошулуп кетет бул узучугачы. Ошентип айрым аталар балдарынын жашоосуна аралашуудан улактап, аларга мыйзам чегерип берген аз энчини дагы ыра көрбөй жатса, айрымдар балдарынын келечеги үчүн кандай кыйынчылык болбосун аны жеңип өтүүгө даяр. Тажикстандык Гүлмахмат Сатторов мына ушундой аталардын бири. Кызына билим берүүнү көксөгөн бул кишиге баласынын оорусу дагы жолтоо боло алган эмес. Жакында ал Тажикстандын борбору Душанбе шаарында мен кызым менен сыймыктанам аттуу аталар сынагына катышып жеңишке жетти. Иш чараны уюштурган Тажикстандагы Бириккен Улуттар Уюмунун калкты жайгаштыруу кору бул аракет үй бүлөдөгү кыздарга карата, алардын билим алуусуна карата көз карашты өзгөртөт деп үмүттөнүшөт. Анткени бул өлкөнүн айрыкча айыл жергесинде кыздарга билимге караганда үй бүлө куруу маанилүүрөөк деп эсептеп, аларды эрте күйөөгө берген учурлар көп кездешет. Кызым 6га чыкканда биз аны Душанбедеги мектептердин бирине алып бардык. Мугалимдер башында кызымдын жакшы баса албаганын көрүп, үйгө келип окуталы деп сунушташты. Мен болсо кызымды өзүм мектепке алып келеримди айтып, бул жерден ал дос күтүп, өз ара баарлашканы үйрөнүш керек дедим. Гүлмухамат Саптаровдун кызы Шукрона ДЦП диагноз менен төрөлгөн. Суу балдар эч кыйынчылыксыз эле жасап койчу жөнөкөй иш аракеттерди ал кыйынчылыктар менен өздөштүрөт. Мисалы 5 жашында гана бутуна туруп кадам шилтеген. 17 жаштагы кыз азыр кадимки эле мектепте билим алууда. Гүлмухамат Сатторов кыз менен күндө сабагын чогуу окуйт. Шукрона англис тили боюнча сабакты чогуу окуйлу деп айтты. Мен макул болдум. Эми экөөбүз чогуу окуп олтуруп, мен дагы бул тилди өздөштүрө баштадым. Суроо берем, кайра жооп берем. Гүлмухамат кызынын ден соолугуна да өзгөчө кам көрүп, өз алдынча ээн эркин кыймылдаса деп аракеттенет.
кыз напас болсо, аны ар түрдүү реабилитациялык борборлорго жетилип барып жүрөт. Бул Мухаммад кызы үчүн деп үйүнө атайын турникте жасап койгон. Күндө жумуштан кийин ал кызын кадимкидей машыктырып турат. Мен ата энеме чексиз ыраазымын. Мындай диагнозум болгону менен өзүмдү эч убакта оорулуу деп эсептебейм. Менин бир туугандарым, жээндерим бар. Алардын жардамы менен мен өзүмдү сопсоо сезем. Окуу ар кандай көнүгүүлөрдөн тышкары Шукрона үй оокаты менен алектенет. Апасынын айтымында ал үй жыйнап тамак жасап, өзүнө тең. Ал мага абдан жардам берет. Мен аны эч убакта чектебейм. Анткени бул дагы ал үчүн пайдалуу. Бир ай мурда Шукронанын атасы мен кызым менен сыймыктанам аттуу сынакты угуп калып, ага кызыкө сабак окуп отурган учурдагы түшкөн сүрөтүн жөнөткөн. Кулмухаматтын айтымында эгер кызынын өзүнүн зиректиги болбосо, алар мындай ийгиликке жете алмак эмес. Ал чындап эле кызы менен сыймыктанарын айтып, муну менен башка аталарга, кыздарга да үлгү болгусу келерин белгилейт. Сынакта атасы менен кызы көрөрмандардын сүйүнүүчүлүгүнө ээ болуп, планшет утуп алышты. Общеизвестно, что отцы играют огромную роль в становлении девочек. Белгилүү болгондой, кыздардын өспөнүгүшүнө, калыптанышына аталардын салымы чоң. Ошондуктан биз сынакты аталар үчүн уюштурдук. Биз муну менен аталардын кыздарына жардам берүүгө, алардын кийинки турмушунда да колдоо көрсөтүүгө, билим берүүгө канчалык кызыктар экенин көрөлү дедик. Продолжение поддержки в будущем. Сынакка 100-дөн ашык аталар катышты. Алар өздөрү жазган дил баяндарда кыздарынын жетишкендиктери, аларга ийгиликке жетүү үчүн кандай колдоо көрсөтүп жаткандыгы тууралуу айтып беришкен. Тажикстанда өзгөчө айыл жергесинде кыздарды эрте турмушка берүүгө ашыгышат. Көпчүлүк учурда кыздарга билимдин кереги жок. Ал тургай ал зыянда калып келет деген түшүнүктөр дагы эле күчүндө. У нас еще распространены Биздеги патриархалдык чолок түшүнүктөрдүн айынан кыздарга орто мектепти дагы жөндөп бүтүртпөй, жогорку билимге карай жолдон өксүткөн учурлар кездешет. Кыздар үчүн эң башкысы үй оокатын мыкты жасап, анан күйөөгө тийүүсү маанилүү деп ойлошот. Бул сынак кайсы бир деңгээлде көз караштардын өзгөрүүсүнө түрткү болот деп ишенем. Для положительных процессов и у нас в стране. Мындай сынак өлкөдө алгачкы ирет өтүп жатат. Иш-чаранын уюштуруучулары сынакка катышкан аталар бир топтордун ой жүгүртүүсүн өзгөртүүгө салым кошот деген пикирде. Ал эми Гулмухаммад кызы өкө кийинки жылы жогорку окуу жайына өтүүгө кам көрө баштады. Атасы кызынын кыялын ишке ашырууга колдон келген аракетин жумшайм деп турат. Сиздер коректе Евразия телепрограммасын көрүп жатасыздар. Эми саламаттыкты сактоо тармагындагы көйгөйлөргө кайрылалы. Бул күндөрү Орусиянын Екатеринбург шаарында ВИЧ инфекциясы боюнча айтылган соңку маалыматтар коомчулуктун көңүлүн бурду. Шаардык саламаттыкты сактоо башкармалыгынын маалыматында бүгүнкү күндө ар бир 53 шаар тургуну ВИЧ инфекциясын алып жүргөндөр болуп саналат. Бул расмий аныкталган гана учурлар. Чындыгында оорулардын саны мындан дагы көбүрөөк болушу мүмкүн. Орусия боюнча орточо ВИЧ инфекциясын калктын 0.6% алып жүрөт. Өлкөнүн 9 регионунда алардын саны 1% ашат. Тоокел топтордун ичине Иркутск, Кемеровск, Самара, Свердлов облустары кирет. Ал жерде орунду жуктургандар калктын 1.15-1.17% түзөт. Жыл башында СПИДке каршы күрөшүү жана аны алдын алуу боюнча федералдык илимий методикалык борбордун башчысы Вадим Покровский Орусияда расмий түрдө бул дартты жуктурган 1 миллион киши катталганын билдирген. Орточо жыл сайын бул илдетти жуктурган 90 миң учур катталат. Орусияда ВИЧ инфекциясы менен катар эле туберкулез илдети боюнча дагы жагдай опурталдуу болуп баратат. Ушул тапта Перимде кургак учук оорусу боюнча 10 ымыркай текшерүүдөн өткөнү турат. Новокузнецкте болсо соңку 60 жыл ичиндеги орунун эң жогорку көрсөткүчү катталды. Бул өлкөдө кургак учук диагнозу азыр көпчүлүк учурда 20 жаштан 40 жашка чейинки жарандарга коюлуп жатат. Мурда сел саяктар менен абактагылардын оорусу саналган бул илдеттин жайылуу себептери кайсылар? Аны кантип алдын алып сактануу керек? Кийинки сюжеттен көрөлү. Менин атым Георгий, мен 24 жаштамын. 6 айдан бери ооруканада жатам. Меня зовут Жанна. Мен Жаннамын. Мен 9 айдан бери ооруп жатам. 9 месяц. Я Наташа. Мен Наташамын. Ооруга кабылганымды билгенде менин уулум 3 жашта. Кызым болсо бирге дагы чыга элек болчу. Еще не было 3 лет, а дочери года. Бул кадрлар дем алып, дем албай калуу аттуу көргөзмөдөн тартылган. Андагы сүйлөп жаткандардын бардыгы капстан ооруга чалдыккандар. Оорулардын арасында көргөзмөнүн автору 26 жаштагы сүрөтчү Полина Синяткина да бар. Башында оорусу туурасындагы кабар анын дүйнөсүн талкалап кеткендей эле сезилген эле. Кийинчерээк ал мындай диагноз жыл сайын миңдеген кишиге коюларын укканда таң калганын айтат.
Мурда бул оору баңги, селсаяк же ВИЧ инфекциясын алып жүргөндөргө мүнөздүүдөй сезилсе, азыр оору бул тоокел топко кирбегендерди дагы аралап баратат. Ооруканада жатканда кимди гана жолуктурбайсың? Бул иммунитеттин оорусу. Петербургда азыр кургак учук дарты менен кары адамдарга караганда жаштар көбүрөөк ооруп атат. Ал эрте билинген күндө дагы дарылануу убактысы 1 же 2 жылга созулат. Инфекцияны жеңиш үчүн оорулуу күнүнө 30 таблетка ичиши шарт. Антпесе бул дарт өпкөнү тез эле иштен чыгарат. Өзгөчө суук аймакта ооруу адамды бир нече аптада эле жыгып коюшу мүмкүн. Мисалы, 2015 жылы 1178 киши ооруга чалдыккан. Алардын ичинен 150-200 киши жакшы турмушта эле жашаган адамдар. Бул ири шаардын көрсөткүчү. Жалпысынан 100 000 орусиялыктын 129-у кургак учук менен ооруйт. ВИЧ-ке чалдыккандардын статистикасы мындан да начар. Ал жакта миңдеген сандар бар. Бул расмий маалымат. Бирок чындыкка дал келбеген көрсөткүчтөр. Дарыгерлер азыр Орусиядан канча киши кургак учук менен ооруп жатканын божомолдой гана алышат. Жүздөгөн адамдар врачтын каттоосуна турбай эле же дагы башка оор диагноздор менен көз жумууда. Ал эми тоокел топко кирген селсаяктардын арасында абал бир аз туруктуураак. Балким бул профилактикалык чараларга байланыштуу болушу ыктымал. Петербургда социалдык борборлордо бир күн түнөш үчүн алар тубдиспансерден атайын справка алып келүүсү керек. Бул шаардык дарыгер жана кайрымдуулук уюмдарынын демилгеси менен ишке ашкан аракет. Бизге түнөк издеп келген селсаяктар справканы бекер алышат. Анткени аларга биздин борбор багыттама берет. Көпчүлүк бизге келгендердин жанында эч кандай документтери да жок. Биз аларды өз ара келишимибиз бар поликлиникага жөнөтөбүз. Ал жерден бекер текшерили алышат. Адистер тоокел топторго эмгек мигранттарын дагы киргизүү керектигин билдирүүдө. Мыйзам боюнча алар оорунун бир белгилери пайда болгондо гана текшерили алышат. Бирок алардын иммунитети Орусиянын климаттык шартында инфекцияга каршы тура албайт. Мындан тышкары мындай топторго оорусу туурасында билип туруп дарыланууга барбагандарды киргизүү зарыл. Биз анализ жүргүзгөндө туп диспансерге кайрылгандардын 45% бир нече жыл бою флюорографиядан өтпөй жүргөнү белгилүү болду. Арасында оорусу өчүп кеткендер да бар экен. Алар өз ден соолугуна гана эмес, айлана тегеректегилерге дагы зыян алып келди да. Мындай шартта жарандар ооруну алдын алуу үчүн биринчи кезекте өзү катталган поликлиникага барып, флюорографиядан өтүшү маанилүү. Бул тейлөө Орусиянын жарандары үчүн бекер болушу керек. Экинчиден, кургак учук кайсы бир социалдык топтун оорусу эмес. Бул эч кимди аябаган инфекция экенин түшүнүү шарт. Ал эң жөнөкөй санитардык талаптар бузулган жерде тез жайылат. Акыркысы кургак учукту жаап жашыруу туура эмес. Биз жашырып унчукпай жүрө берген сайын ооруга жеңилип жатканыбызды билүүбүз керек. Полинанын айткандарын көргөзмөгө катышкан каармандар тастыктап жатышат. Алардын баары ооруну жеңгендер. Америкалык актер Стивен Сигалга президент Владимир Путин орус жарандыгын тартуулады. 64 жаштагы Сигал узак убакыттан бери орус жарандыгын сурап келгенин Кремлдин басмасөз катчысы Дмитрий Песков 3 ноябрда билдирди. Стивен Сигал Москва менен батыштын ортосундагы солгун дипломатиялык мамилеге карабастан Путин менен жакшы мамиледе болгон батыштын белгилүү жылдыздарынын бири. Орус жарандыгы берилген чет өлкөлүк атактуулардын арасында француз актеру Жерар Депардье жана америкалык мушкер Рой Джонс да бар. Стивен Сигал постсоветтик өлкөлөргө байма-бай каттап жүрөт. Мисалы жайында ал Беларуска келип, президент Лукашенконун кабыл алуусунда болгон. Актерду президент Беларус жашылча жемиши сала менен сыйлаган. Расмий эмес маалыматтарга караганда, Лукашенко Голливуд супермени Сигалга Минсктен батир белек кылып, ага Беларусь документин алып берген. Эске сала кетсек, Сигал өңдүү эле орус жана Беларусь жарандыгын популярдуу француз актеру Жерар Депардье да алып, дароо эки батирдин ээси болуп калган эле. Ал дагы Сигал өңдүү эле Лукашенкога конок болуп барып, таза абада чөп жаап эс алганы бар. Стивен Сигал быйыл күзүндө Кыргызстанда дагы өткөн көчмөндөр оюнуна ардактуу конок катары катышып, атайын сый урмат менен кабыл алынган. Ал президент Алмазбек Атамбаев менен дагы жолугуп, кыргыз тараптын меймандостугу жакканын көчмөндөр оюнуна атайын келгенин белгилеген. Мына ушундай окуялар топтому бүгүнкү программабыздын негизин түздү. Евразияда жана биздин жакынкы коңшуларда болуп жаткан кызыктуу окуялар, жаңы көрүнүштөрдү көрүп билем десеңиз, араптанын дүйшөмбү күнү ЛТР телеканалынан кечки саат 9:30 бизди көрүңүз. Кайрадан эфирден жолугушканча жакшы туруңуздар.